Ассаламу алейкум, Баяман базарына кош келипсиздер. Ушул базарыбыздын эң негизги дарбазасы. Бирок мына жерлерди кичине иретке келтирип, Өмүр аке, көрктөндүрүш керек. Мына жерлерди бир гүл пүл кылып, бордюрлорду оңдоп дегендей. Ооба, иншалла, буюрса, оңдошот деген үмүттөбүз, а. Бирок караңыздар, видеодо биздин босогобуз, күзгүбүз жакшы көрүнүш керек. Ушул жерде, туугандар, сонун жакшы бир жарнама бар экен. Ошону тростор коюп туруп аттап өтүп келатат. Ошону сиздерге айтып, көргөзүп кетебиз. Мына адамдарды караңыздар. Толтура адамдар. Мына. Бирок мында ойлогонуңуздар менен ушундай тартыш аябай кыйын да. Мына араб адамдарды арасында, ошон үчүн лайк басып коюңуздар. Себеби эмнеге тартып атасың, эмне кылып атасың, эмнеге бул тигиндей деген сөздөр, суроолор аябай көбөйүп кетет. Ошол кыска жарнамабыздан кийин сиздерге улантабыз бүгүнкү жарнамабыз эмне жөнүндө экендигин. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз, эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8926 313 95 97 жана метро Байковская, улица Ленинградская шоссе, 21. Байланыш номери 8915 111 33 10. Ооруну дарылаганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз. Катталуучулар, сиздерге дагы бир сонун жарнама. Биз Баяман базарынын биринчи катарында турабыз. Идиш табак, велосипед, бытовой техника саткан катарда. Бул жерде 18-контейнер, ошол жактан экинчи, үчүнчү бөлүккө кирсеңиздер, Болотбек мырза ушул жерде. Ассаламу алейкум! Люстралардын баардык түрлөрүнү сатат, жаңы ачылды. Болотбек мырзаны дагы куттуктап, жума күнү, башка күндөрү базарга келсеңиздер, ушул жигиттен адашпай алыңыздар. Сиздерди күлүп тосуп алып, сонун жакшы люстраларды ушул жерде сатат. Мына көргөзөт: конок тосуучу бөлмөгө, спальный бөлмөгө, кухняларга, бүт баардыгы. Мына 5500дөн экен мыналарчы, андан кийин 5300, анан 6300, 2500, а мыналар болсо 800 сомдон экен. Кытайдан, Россиядан, Турциядан, ошондой эле Өзбекстандан люстралар келет. Мына ушул жерге сиздерди баарыңыздарды чакырабыз. Буюрса, ачылыш, мына жерлерге дагы көбөйөт товарлар. Келиңиздер, күтөбүз. Видеолорубузду көрсөңүздөр, базарда жүргөндөй болосуздар да. Мына азыр ушудан түз жүрүп, сиздерге жаңы люстралар жөнүндө дүкөн ачылыптыр, ошонун бааларын колдон келишинче айтып, көргөзүп, тартып кетебиз, макулбу, туугандар? Мына ошол сиздер көргөн негизги дарбазадан түз басып келатабыз. Ушу жерлерге дагы асфальт кылыш керекпи, в общем, бирдеме кылып, мындай акырындан оңдой бериш керек, оңдоо иштерин жүргүзүп. Бүгүнкү берүүбүздө бир аз замечание болот окшойт. Мына жерде да посудалар сатат мына эжебиз, ошондой эле. Ассалам алейкум, байке, кандайсыз, жакшыбысыз, иштериңиз жакшыбы? Бытовой техникалар сатылат. А мына асфальт жолдорду оңдоп бергиле деп эмне кичине айтпайсыздар, мына тегиздеп да, басканда чатышып кетпей турган кылып. Же бирдеке десеңиздер, коркпой деп сүрүп чыгара береби? Андай эмес, а? Оңдоп коюшат. А реклама тартып келейин. Мына жерде өзүбүздүн байкебиз, мына ушул жерде телевизорлар, үтүктөр, бүт баардыгын сатат. Ассаламу алейкум, кандай, братишка, братишка, ассаламу алейкум, иштер жакшыбы? Ассаламу алейкум. Ушул жерде телевизорлар, бүт өзүбүздүн байкелер. Азыр келем. А, так, ошондой эле азыр ушул видеону көрүңүздөр, мен канча рекламаны пихать этип кеттим. Мына жерде бүт газ плиталардан баштап стиральный машинага чейин ушул жерге келесиздер. Мына, ассаламу алейкум, жезде, кандайсыз? Ушул инсан күлүп жайнап сиздерди тосуп алат. Жакшыбыздар? Мындай эле тартып өтүп кеттим, жезде, азыр кайтам. Бул жагы да посудалар, бул жагы да холодильниктер, стиральный машина, газ плиталар. Кеттик эми. Бака, салам алейкум. Убакыт мына эми. Бериш керекми? Базарды дагы бир көрүңүздөр дейм да. Аны менен, муну менен учурашып, бирдемелерди атат деп сүйлөнбөңүздөр анан кийинчи. Мына ошондой эле ушул жерде өзүбүздүн тааныш бар. Дайым сиздерге дагы гифте белекке коюлган велосипеддер мына дал ушул жерден алынат мына. Э, каяка кетти эгеси? Жокпу? Ичидеби? Мына ушул жер экен мына. Мынакей. Мына ушул врачка тартат инибиз, а? Ассалому алейкум, иштериң жакшыбы? Велосипед боюнча ушул жигит, таанып алыңыздар мына. Ушул жерге азыр, э? Жакшы иштер? Жакшы мына. Эми азыр негизги биздин жарнамабыз ушул жерде экен. Ушул жерден көбүрөөк көргөзүп кетебиз. Бүгүн жума күн мына. Ушул жерден азыр табабыз. Мына биз келип калдык. Көрүүчүлөр, бул жерде о 18 деп турат. 18ден кийинки контейнер. 18ден кийинки контейнер, андан кийинки контейнерде мына жаңы ачылды, туугандар, мына люстралар боюнчачы. Мынакей. Ушул жерде катар баалары дагы жазылган, жаңы ачылгандыгына байланыштуу сиздер мындай көптөгөн ассортименттерди эми алып келебиз. Сиздер ойлобоңуздар бул жердечи кымбат деп, жок, наоборот, арзан. Себеби жаңы ачылган жерлерде көбүнчө бир ай жакшы клиентти үйрөткөнгө чейин жакшы жакшы скидкалар жүрүп турат. Жүрүңүздөр, ичке тең көргөзөлү. Мына эжекелерибиз дагы собрать этип жатат. Мына сиздердин өзүңүздөрдүн көңүлүңүздөргө жаккан баардык түрлөрү бар. Кээ биркилери мына баалары да жазылган: 2,5 миң, 2,5 миң. Эми мындан кичине уступкалар болот да түшүп, а туурабы? Коюлган цена менен эле ушундай берилиш эмес. Мына караңыздар, ушундай караганда адамды кызыктырып, өзүнө тартып турган. Көбүнчө мага мына жакты дуба кылып коюңуздар, бисмилля деп. Насип кылса, 5500 болгону, жаңы үй салсам, ушуну тагам алып барыпчы. Эми такпасак болбойт да, заман өнүгүп жатат, карабайсыздарбы? Үйлөрдү кооздобосок болбойт. Коноктосуучу бөлмөлөргө өзүнчө бир бөлөк, баягы кухняларга, спальный бөлмөлөргө бир бөлөк. Мына 5500, бул жагы болсо 4800, а бул жери 5300, ар жагы болсо 3500, мына олар 1400. Кыскасы, 1000 сомдон башталып, сиздер каалаган ушул 10 000ге чейин люстралар ушул жерде. Ошондой эле мынандайлар, ушулар канчадан? 800 сомдон, а булар көбүнчө Кытайдан келеби? Ошондо Кытайдан келеби? Кытайдан келет да, Өзбекстан, Кытай, Кыргызстандан чыкпайт дагы эле, чыга элек. Ушундай жаңылыктар. Ошондой эле мына ассалам алейкум деп, Болотбек мырза менен таанышып коелу. Ушул жигит дагы ушул жерде көргөзүп, сиздерди күлүп тосуп алат. Бул жерди куттуктайбыз. Эми ачылышты көбөйтөбү, Болотбек? Толтуруп, мына бул жактарды толтуруп, буюрса, мына биринчи катар жана мен көргөзгөн ошол жерден күндө ачык болот, а 18-контейнер меткасы бар экен. Ошодон кийинки үчүнчү контейнер, мына келе жатканда сол колдо, ушул жерге келесиздер. Кадамжай Медиа сиздерге дагы бир сонун жарнаманы жарыялап кетет. Биз Кадамжай шаарынын четинде Пүлгөн деген жердебиз. Ушул жерде 20 сотик жер. Мына караңыздар, айланасы мындай бетон болуп тосулуп, бул жагы фундаменти мынтип айланып куюлган, ошол жактары тосулган. 100 түп терек бар, мына караңыздар, 100 түп терек бар. Ошондой эле үй бул жагы 11, нары жагы 13 болуп түшкөн, аябай сонун чекчейип түшкөн. Дагы эң жакшы жери, ушул үйдүн ээси өзү уста экен. Ушул устаке өзү ушул үйдү өз колдору менен мынтип куруптур. Бисмилля рахмани рахим деп, бөлмөлөр ичин көргөзүп кетейли. Мынакей, сонун болуп, баардыгы окшош окшош эшиктер коюлган. Мына аттан көргөзөйүн мына сиздерге. Мына почти бүтүп болгон. Үстүн мына жерден үстүн чыга туруп, мансард катары дагы үстүн дагы үй кылганга проектте бар экен. Мына төмөндөгү телефон номерлерге чалыңыздар. 7 миллион сом кеми бар. Эми аябай кымбат дебеңиздер, бирок жакшы эле шаар чети. Азыр айылдардагы жерлер дагы 5 миллион, 6 миллион болуп жатат. Мына чалыңыздар, алып коюңуздар.